Балам. Ооба, ата. Бөтөн элге, бөтөн жерге окууга баратасың. Өзүңдү жакшы карап, жакшы оку, макулбу, балам? Сарсанаа болбоңуз, ата. Европа деген өнүккөн чоң өлкө. Окууну жакшы бүтүп, ал жактан иш таап, силерди, апам экөөңөрдү Кыргызстандан көчүрүп кетем. Уулум, кыргыз элибиз эзелтен бери тарыхы бар улуу эл. Өзүбүздүн элибиз, жерибиз, мекенибиз, желегибиз бар. Сен ошол жактан окуп келген билимиңди өзүңдүн мамлекетиңде гана иштетишиң керек. Уктуңбу, балам? Мына, балам. Ме, сен барганыңда желекти жатаканыңа илип койгун. Жүр, автобустан кеч калабыз. Балдарыбызды мекенди сүйүүгө үйрөтөлү.